Zamanı Bekmarov Bayiç, hazır siz malumat verdiniz. 55 milyon akça karajatı mı uşer polgon dep çe kaysınısına şensek bolot. 69 milyon dep bir ayt otat, 70 milyon dep dağı bir masalık malumat karajatlarından ayt otat. Kaçı şifre? Turay Zakirovich, Jarandık Korgonun komissiyasının aktının negizinde 55 milyon 276 milyon son akça karajatı ziyan keltirilgen. Anın içinde jeke menchik üylör dağı. Bardığı, bardığı nesip. Anan, Akram Kamaraliyevich, hazır müddetti ukamsızlandıru boyunca, jalpı Respublika boyunca 10%'dan ötpöp bizde, tural? Kanday jumuşal parşıvız gerek bul boyunca? Hurmatlı Turobay Zakirovich, bu meseleni biz özgöçe göngülge alışıvız gerek, sebebi jarandardı özgöçe kırdağıl uçurunda birden bir mamleket tarafından мыйзам деңгээлинде, мыйзамдын чегинде жардам бере турган ушул камсыздандыруу, бул жергиликтүү бийлик органдарына биз милдеттендирип атабыз. Мына кечээ Баткен облусу боюнча дагы өзгөчө ушул Лейлик районунда болгон селдин кесепетин жыйынтыгында биз ушу анализдеп көргөндө эң төмөн көрсөткүч бул Баткен облусу боюнча Лейлик району болуп калды. Ошондуктан мына сел ге дуушар болгон турак жайларга барганда эл биринчи эле суроосу эмне жардам бересиңер деп. Биз ошондуктан мыйзамда көрсөтүлгөн негиздерге ылайык бир гана ушу камсыздандырсак биз ошо толук кандуу жардам бере алабыз. Жергиликтүү бийликке дагы талап койдук. Ушул маселени тез арасында чечип, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, бул милдеттүү. Бул мындайча айтканда мыйзамда көрсөтүлгөн жарандар милдеттүү түрдө камсыздандырыш керек. Ушу ишке иш алып барышыбыз керек. Ошол милдеттүү деп биз мыйзам кабыл алып бергенбиз. Установ капиталына бюджеттен акча каражаты бөлүнүп берген биринчи жардам берүү боюнча туурабы? Анан кийин азыр сиздерде ушундай бир мүмкүнчүлүк турат да. Азыр 4 үй жабыр тартты деп атасыздар. Бирөө камсыздандырылыптыр, туурабы? Ошону телевидениядан ачык элге түшүндүрүп айтыш керек да. Эгерде силер камсыздандырууга 1000 сом төлөй турган болсоңор, канча акча каражатын бөлүп берип атасыздар? Ал жерде атайын жабыркаганга жараша атайын комиссия түзүлөт. Кээбир учурларда 500 000 сомго чейин 500 000 сомго чейин жардам көрсөтүлөт. Туура белгилеп атабыз, бул баягы массалык маалымат каражаттарынан биз дагы талап койдук. Ошону менен бирге атайын бизде камсыздандыруу уюму бар. Мына ошол кызматкерлер дагы ишти жүргүзүш керек. Негизи жарандар менен жергиликтүү деңгээлде комплекстүү иш-чара жүргүзүш керек. Айыл чарба эгиндерин камсыздандырган барбы экен? Жалпы республика боюнча, бул да мыйзам боюнча бар да. Урматтуу Турай Закирович, ушул Баткен облусунун Лейлек, Жалал Абад облусунун Ала Бука, Аксы райондорунда көбүнчө ушул мөндүрдөн жапа чеккен айыл чарба өсүмдүктөрү боюнча 268.6 гектар жер ушул жапа тартты. Алдын ала божомолдор боюнча суммасы 14 миллион 19 миң сом түз. Микрофонго жакыныраак, түшүнгөнү жок. 268.6 гектар 14 миллион 19 миң сом ошол сумма. Жок, милдеттүү камсыздандыруу компаниясына, компанияларга. Жок, агрострахование боюнча биз жаңыдан мыйзамды иштеп чыгарып атабыз. Ушул жогорку кеңештин алдында DFID деген программанын эсебине иштеп атабыз. Түшүнүктүү. Эми Акрам Камбаралович, Алмазбек Акынжанович, азыр жогорку кеңештин депутаттары ортоңку микрофондон чыгып, үч маселеге өзгөчө көңүл буруп атат да. Бул баягы коронавирус боюнча жуктуруп алган врачтарга, медицина кызматкерлерине 200 миңден төлөнө турган акча сөз төлөнүш керек. Же болбосо 100 миң төлөш керек деген чечим чыктыбы, качан чыкты? Ошол боюнча маалымат берип койсоңуз, бир телефон менен эле звонок кылыпчы. Бул коомчулукта, соцсеттерде барбы ошол кайсыл приказ же кайсы токтом негизинде? Экинчиси, мына премьер министр келип айтты эле, милиция кызматкерлери компенсациядан баш тартты. Баш тарткан эмес, баш тартпаптыр. Баары эле муктаж экен. Ошол акча каражатын сөзсүз берип коюу. 10 секунд. Үчүнчүсү, азыр экспресс тесттен өтүү үчүн 2000 сом ар бир жаранга, Кыргызстандын ар бир жаранына милдеттендирилди беле? Анын үчүн кайсы токтом чыкты же бир укуктук ченемдик акт кабыл алынды?
Урматтуу Төрөбай Закирович, уруксат берсеңиз, врачтар боюнча компенсация өкмөттүн токтомуна ылайык төлөнүп берилет. Толуккандуу ал жерде комиссиянын негизинде атайын комиссия түзүлгөн. Эгер де мына ошол милдетин аткарып жаткан учурда жугузуп алган болсо, мына ошол токтомдо көрсөтүлгөндөй толуккандуу төлөнүп берилет. Экинчи маселе укук коргоо органдары боюнча дагы маселе көтөрүлүп жатат. Бул боюнча дагы мен белгилеп кетсем, мыйзамда атайын өзгөчө абал аймагында кызмат өтөгөн укук коргоо органдары, ал жерде мыйзамда көрсөтүлгөн органдар, мамлекеттик укук коргоо органдары кирген, аларда дагы толук кандуу, Кудай буйурса, өзгөчө абал бүткөндөн кийин төлөнүп берилет. Бул боюнча дагы атайын мыйзамда көрсөтүлүп чечимдер бар. Азыр майдын аягы менен Кудай буйурса, тиешелүү укук коргоо органдары, мисалы ички иштер министрлиги сунушталган кызматкерлердин биз сөзсүз түрдө 3 тройной оклад размерде төлөнүп берилет. Ал эми экспресс-тест бул милдеттүү түрдө деген маселе, бул мындайча айтканда азыркы учурда карала элек. Бул эми добровольно, өзгөчө жеке клиникаларда, ал эми мамлекет тарабынан жүргүзүлүп жаткан тесттер баары мамлекеттин эсебинен жүргүзүлүп жатат. Мен кошумча дагы белгилеп кетким келет, мына Ысык Көл областы боюнча дагы маселе көтөрүлдү. Киргенде, чыкканда сөзсүз түрдө мындай запрет деп, буга дагы жооп берсем, бул чечим мындайча айтканда жергиликтүү деңгээлде кабыл алынган, бирок азыр атайын республикалык штабтын чечими менен ал чечимди жокко чыгаруу боюнча биз талап кылынды. Мына ошол чечимге барган мамлекеттик кызматкерлер, жетекчилер тиешелүү чараларды мындайча айтканда көрүлөт өкмөт тарабынан. Рахмат.